Саламатсыздар ба. Эфирден НТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы студияда Алтынбек Беделов. Учурда Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында абалы салыштырмалуу туруктуу. Чек ара кызматынан кабарлашкандай түнкү саат 10:00 кийин топтолгон эл тарап кеткен. Бирок Баткен Лейлек менен Исфара Ворух жолдору дагы деле жабык турат. Бүгүн эртең менен саат 10:00 эки өлкөнүн вице-премьер-министрлери сүйлөшүүлөрдү улантышты. Анда Жеңиш Аразаков менен Азим Ибрахимов чек арадагы абалды жөнгө салуу үчүн биринчи элди тынчтандыруу керек деген чечимге келишкен. Андан кийин гана жол чек ара маселелерин талкуулоо башталат. Разаков менен Ибрахимовдун сүйлөшүүсү бүгүн дагы уланары кабарланды. Алар кечээ кечинде дагы жолугушууларды өткөрүшкөн. Эки тараптуу сүйлөшүү Баткен районунун Гокташ айылындагы головной тилкесинде өтүп жатат. Андан тышкары учурда жергиликтүү бийлик жана күч органдары биргелешип түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Түндө окуя болгон жерге ички иштер министри Кашкар Жунушалиев барып, өздүк курам менен жыйын өткөрүп, абалды турукташтыруу боюнча тапшырмаларды берген. Азыр Баткен областында тартип сактоо органдары күчөтүлгөн режимде иш алып барууда. Түндө Аксай менен Гокташ айылдарынан аялдар жана жаш балдар кичи автобустар менен Баткен шаарына жеткирилди. Алар 57-чи кесиптик лицейине жана бир үйгө жайгаштырылган. Окуу жайдын имаратына 28 аял, 55 өспүрүм жеткирилген. Ал эми 2 кабаттуу турак үйгө 100 адам жайгаштырылган. Алардын 65 балдар, 35 аялдар. Аксакалдардын чечими менен түндө айылдан чыгып кеткен 200 жарандынын коопсуздугун азыр Баткен шаардык милициясынын кызматкерлери камсыз кылууда. Көчүрүлүп келген айрым тургундарды Баткен шаарында жана башка айылдарда жашаган туугандары үйлөрүнө алып кетип жатышат. Бул жер Ош Баткен Исфана автотрассасынын Көкташ айылындагы бөлүгү. Мына ушул жерден сиздер көрүп тургандай Тажикстандын автотрассасы кесип өтөт. Дал ушул кесилиште Тажикстандын жарандары жолду бууп турат. Ал эми ар жагында чогулган эл бул лейлектен келаткан биздин жарандар Ошту көздөй өтө албай турушат. Эки тараптын тирешүүсү учурунда мурдагы түнү Кыргызстандын бир кечээ түштөн кийин эки жараны жабыркады. Бири 31 жаштагы милиция кызматкери бутуна ок тийип операция жасалган. Кечээ кечке мал дагы бир жергиликтүү тургундун ийнине ок тийген. Ал эми мурдагы түнү көкүрөгүнө ок жеген адамдын абалы оор, бирок туруктуу дешет дарыгерлер. Операциядан кийин жандандыруу бөлүмүндө Баткен областык ооруканасынын дарыгерлери күчөтүлгөн тартипте иштеп жатышат. Жол тарабы, бир тарабыбыз жол жабык, экинчи тарабыбыз дагы кооптуу болуп турат. Ошондой алдын алуу боюнча Элек аймактык ооруканасы дагы ошол жерде койканы бардык кандар боюнча заменителдер боюнча даярдык көрүлүп, балдарды даяр турат. Эки тез жардам унаасы Элек үй бөлөтүнөсүнө борбун тез жардам унаасына дагы кабар берилип, алдар дагы мындай даярдыкта күчөтүлгөн даярдыкта турат. Ал азырынча бизде өзүбүздүн дарыгерлерибиз жетиштүү толук кандуу ситуацияны колго алып турабыз. Чектешкен аймакта чыңалуу сакталып тургандыктан жана кечээ түштөн кийин ок атуулар болгондуктан жергиликтүү тургундар үйлөрүнө калгандан корко башташты. Мындан улам түндө Аксай айылынын жашоочулары, айрыкча аялдар менен жаш балдар атайын жалданган кичи автобустар менен Баткен шаарына жеткирилди. 183 адам номер 57 кесиптик лицейинин жатаканасына жана Баткен шаарындагы жеке үйлөргө жайгаштырылган. Көчүрүлүп келгендердин айрымдарын Баткен районунда жана башка айылдарында жашаган туугандары келип өз үйлөрүнө алып кетишүүдө. Үч күндөн бери неме дейбиз, мындай айтканда ошо Аксайда Какчыгай айылында жашайбыз, ич жага чыгарбайт. Ошондой кылып жаш балдар менен кыйналып отурдук. Кече болсо таза атышмай болду, неме кылып бүгүн бизди азыр бир немеге салып келип Баткендеги мисалы лицейди жатаканасына көчүрүп алып келди, жеткизди. Гүлжан Алтмышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Баткен. Кыргызстандын чек ара кызматы Тажикстандын улуттук коопсуздук комитетинин маалыматын четке какты. Буга чейин кошуна өлкөнүн атайын кызматы Кыргызстандын чек арачылары Тажикстандын Борух анклавынын тургундарын аткылап биринчи ок чыгарган деген билдирүү тараткан. Кыргызстандын чек ара кызматынын маалыматы боюнча эки тарап бир убакта асманга эскертүү иретинде ок чыгарган. Жергиликтүү тургундарга карата ок атылган эмес. Мындан тышкары эки өлкөнүн аскер кызматкерлеринин ортосунда чек араны мыйзамсыз кесип өтүү аракети катталып же кайтарып тургандарга кол салуу боюнча учурда гана курал колдонуу тууралуу 32 сүйлөшүү бар экенин эскертет Кыргызстандын чек ара кызматы.
Адахан Мадумаров 10 жыл мурда Баткендеги жерде Кыргызстанга 49 жылга жарга алуу боюнча документке кол койгонун мойнуна алды. Коопсуздук кеңештин мурдагы катчысы 2009 жылы мындай кадамга жергиликтүү тургундардын ыңгайлуулугу үчүн барганын айтууда. Бирок Баткен областынын мурдагы губернатору Мамат Айбалаев учурда Тажикстан тарап дал ушул документке таянып чыр чыгарып жатат дейт. Кененирээк Нурзада Сыдыкбеков айтып берет. Баткендеги азыр чатак чыккан жерде Адахан Мадумаров коопсуздук кеңешинин катчысы болуп турганда Тажикстанга өткөрүп берүүгө аракет кылган. Кече интернетке 2009 жылы 3 мартта Тажикстандын Ходжен шаарында кол коюлган документтин көчүрмөсү жарыяланды. Мында эки өлкөнүн коопсуздук кеңешинин катчылары жолугушуп, кошуна өлкөнүн Чоркуу айылын айланып өтүүчү Ош Исфана жолунун 275 метр бөлүгүн кыргыз тарап символикалык суммага ижарага алуу чечимине келгени жазылган. Ошондой эле жергиликтүү тургундар бул туура эмес кадам экенин, жерди Кыргызстанга ижарага алуу менен аны кошуналарга тиешелүү деп таанылып каларын айтып нааразы болгон. Мына ул жерден теги кытайлар баткенден лейлекке жол салып жатканда ушул жерге келгенде тажиктер протест кылганда мына ушул жерде мына ушул дарыянын жээгинде анан ушул жерди теги тажиктерден 49 жылга тажиктердин жери деп Мадумаров кол койгонда арендага алган. Мадумаровдун колу бар мына ушул территория примерно эмеси аянты 600-700 метрде. Эмнеге кол койдуп эле ушул жол тиги энди аны Мадумаровдун өзүнөн сураш керек. Эмне үчүн кытайлар жол салып жатканда ушу тоскоолду кылып калганда? Ошондуктан шашкандыктанбы же башка интереси башка кызыкчылыгы барбы? Ошондуктан жол кол коюлуп туура эмес чечилип калганда бул маселе. Эки өлкөнүн элин тирештирген бул жолду куруу боюнча 2004 жылы кыргыз тажик өкмөт башчылары жолугушуп эки тараптуу келишимге кол коюлган деген маалыматтар бар. Бул убакта Николай Танаев премьер-министр болуп турган. Ал документке ылайык кыргыз тарап Тажикстанга Баткендин аймагынан электр линиясын тартуу үчүн 49 жылга жер берген. Өз кезегинде кошуна өлкө өз аймагынан өтпөй тургандай кылып Сурх айылына жакын жерден 3 чакырымда жер бериши керек болгон. Ошондой эле Кыргызстан сүйлөшүүлөргө катуу туруп жол маселесин чечип алуусу керек болчу деген пикирлер айтылды. Баткен районунун мурдагы акими Абдрахман Маматалиев Адахан Мадумаров кол койгон документ боюнча өкмөттүн чечими жок жана жогорку кеңеш тарабынан ратификацияланган эмес дейт. Биринчиден ал кол коюлса дагы коюлган болсо дагы ал протокол эч кандай юридикалык күчү жок. Анткени өкмөт тарабынан эч кандай мындай укук берилген эмес. Коопсуздук кеңешинин катчысына барып өкмөттүн атынан ушундай келишимге кол кой деп да. Ошондуктан биз изилдеп көрдүк, өкмөттүн эч кандай буйругу да жок, ал протоколун өзүндө тапкан жокпуз. Биз түздөн түз айтканбыз тажик тарапка. Ал коюлган болсо дагы бул протоколдун күчү жок. Күчкө жок, жогорку кеңеште да каралган эмес, ратификацияда болгон эмес, өкмөттө да талкууланган эмес деп муну ар дайым айтып келе жатабыз. Ал бул жөнүндө Тажикстан тарапында кабар бар. Курманбек Бакиев өлкөнү башкарып турганда 2008-2009 жылы коопсуздук кеңешинин катчысы болгон Адахан Мадумаровдун колу коюлган документке байланыштуу маалыматтын чын бышыгын тактоо үчүн анын өзү менен байланыштык. Ал коопсуздук кеңештин катчысы катары бул документке кол койгонун чоң жетишкендик катары эсептейт экен. Ал жерде бир таштагы бир кумалак кум дагы берилип аткан жок. Тескерисинче кыргыз тарап алып атат. Эмне үчүн алганбыз биз? Мен ушундай деп шарттуу ката койгонмун. Эгемен кыргыз автожолдору деп сүрүктүзөн лейлектен Баткен тараптан чыккан биздин атуулдар Бишкекке келгенче ошол тажик тараптын жолун басып өтүп 1 килограмм күрүчүм барбы, унум барбы, майым барбы чечиндирип текшерип кордуктарды көрсөтүп анан өтүп келишет. Бизге ошол мезгилде бул маселени чечишибиз керек. Болгондо дагы Ош Баткен Исфана жолунун курмушундагы болгон стратегиялык жол. Биз ошондо жанагы көпүрөнү алып, биз кыргыз тарапка алып, биз эгемен кыргыз автожолдорун курганбыз. Ошол кезде бул чечимди кабыл алууда коопсуздук кеңешинин катчыларынан тышкары эки өлкөнүн өкмөттөр аралык комиссиясы жана транспорт министрлери катышканы айтылууда. Чек араны тактоо боюнча чечим кабыл алына электе жерди ижарага алуу боюнча келишим түзүүдө жергиликтүү калк менен акылдашылган эмес. Бирок Мадумаров кол койгон документтин юридикалык күчү жок. Андыктан жол салынып жаткан аймак Кыргызстанга таандык дейт расмий Бишкектин Тажикстандагы элчиси.
жолду жасаш керек. А биздин территория, биз аяка эч кирген жокпуз, бирөөгө кирген жокпуз. Ошондуктан эми аны болгон эмелерди ары бери түшүндүрүп аракет кылабыз байкесе. Да, да. Аны мурун деле болгон, азыр дагы бар. Иштейбиз, думал, что бүтүп все будет нормально, куда буйрса. Мен мен эртең бүсү күнү президент менен жолугамын. Эмил Рахмош менен. Аякта министерство менен балдар менен жолугуп, дагы сүйлөшүп, аракет кылып шыт, ынтымакка келебиз да. Андыктан Атахан Мадумаров кол койгон документтин юридикалык күчү жок болгондуктан расмий катары эсептелинбейт. Бирок акыркы жаңжалдын чыгышына себеп болду дешет эксперттер. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС. Бишкек шаарында ири өрт кырсыгы катталды. Борбор кылаадагы Ден Саеопин көчөсүндө оор жүк ташыган автоуна бир турак жай жана контейнер толугунан күйдү. Андан чыккан өрт жанындагы эки үйгө жетип чатырларын жалмап кеткен. Кырсыктан адам өмүрүнө зыян келген жок. Окуя болгон жерге өрт өчүрүүчү 5 бригада тартылды. Түшкү саат 12:00 чыккан өрт саат 1:00 чектөөгө алынган. Бишкек шаардык балдар ооруканасында кыска мөөнөттө кабыл алуу бөлүмү ачылды. Жаңы бөлүмдө 35 орун бар. Буга чейинки мындай жайда эмеректер жабдыктар эскирип, ичи дагы тар болчу дейт башкы дарыгер. Бюджеттин эсебинен жаңы бөлүм ачылып, ал жак жаңы медициналык жабдыктар менен камсыздалган. Бүгүн кыска мөөнөттө кабыл алуу бөлүмүнүн расмий ачылышы болду. Кээ бир оорулар бар да, аны операция жасаган дейин көп күнгө жаткыштын кажети жок. Жөн эле алар орунду ээлейт, бул кереги жок да. Ошондуктан биз аларды жаткызып операция жасаган дейин 3-4 саат эле кармайбыз да, анан үйүнө чыгарабыз. Ушундай оорулар көп. Ал бир 30%га жакын ээлейт балдар хирургиясында. Ошону баарын ушул операционныйда жасап чыгарабыз, Кудай буйрса. Мурдалар тээ отделенияга жатып жана орунду ээлечи да. Айым айрге биз анан көрө оор ооруларды жаткызабыз. Накта ошо ооруканага жатып дарылана турган ооруларды жаткызабыз да. Мына ушундай жаңылыктар менен программабыз соңуна чыкты. Саламатта туруңуздар.